Ош шаарында эмнелерге бир өзгөрүүлөр болот, кайсы чектөөлөр алынып, же болбосо кайсы чектөөлөр ордунда сакталып калат дегендей. Анан бул ушул суроону улай эле бүгүнкү күндө биздин Ош шаарында эпидемиологиялык абал кандай? Ушуга токтолуп кетсеңиз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу шаардыктар жана шаардын коноктору. Мен дагы бир жолу ушул орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Мына Рамазан айында жолугатабыз. Кандай тилек максат кылсаңыздар бардыгы ушул тилек максаттарыңыздар кабыл болсун. Бүгүнкүдөн баштап 13 май 24:00 баштап Ош шаарында дагы өзгөчө абал алынат. Бирок 22 марттагы киргизилген өзгөчө кырдаалдар режими негизинде өзгөчө кырдаалдар режими улантылат. Ошол негизинде иштер алып барылат. Ош, Бишкек шаарларында карантин киргизилип атат. Бул элибиздин шаардыктардын коопсуздугу үчүн ушул күчөтүлгөн режимде мындан ары деле биз иштерди алып барабыз. Айырмасы өзгөчө абал ушул комендант часкан алынды да, анан башка дагы ушул тиешелүү атайын өкмөттүн уруксатынын негизинде ушул тармактарга уруксат берилип атабыз. Биз ошол уруксат берилген гана ишканаларда же болбосо ушул курулуш компанияларында иштеп аткан кызматкерлер гана уруксат, бирок элибиз дагы мындан ары дагы туура түшүнүш керек. Карантин алынган жок. Ар бир адам ушу карантин режимин сактап үйлөрүндө отуруш керек. Эми бүгүнкү күндө Ош шаарында эпидемиологиялык абал туруктуу, Кудай буйруса. Мына бизде 113 ушул илдетке кабылган болсо, анын 108'i айыгып чыгышты. Тилекке каршы 2 адам каза болгон. 3 бүгүнкү күндө ооруканада 3 жараныбыз дарыланып атат. Алар дагы буйруса жакын арада айыгып чыгат деген ойдобуз. Бүгүнкү күндө 11 майдан баштап дагы мен айтып кете турган болсом, ушул тиешелүү ишканаларга уруксат берилип атат. Бул биринчиси микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, кыймылсыз мүлк боюнча агенттиктер, туристтик агенттиктер. Экинчиси финансы жана башка кызмат көрсөтүүлөр чөйрөсүнөн акча алмаштыруу жайлары, ломбардтар, адвокатура мекемелери, басма каналар жана басмага байланышкан ишканалар. Үчүнчүсү калты төлөө кызматтары, сантехникалык, электромонтаж жана жыгач устачылык иштери, тиричилик техникаларын, машиналарды, аппараттарды жана шаймандарды оңдоо химчисткалар, ушуларга уруксат берилет. Төртүнчүсү курулуш материалдарынын дүкөндөрү жана базарлар, май жана автомобиль сырларын сатуу базарлары, тигүү жана булгар иштетүү тармактары үчүн кездемелерди, фурнитураларды жана башка буюмдарды сатуу базарлары жана автосалондор, авторынктардан сырткары. Бешинчиси жалпыга маалымдоо ишканалары, булар телевидение, радио басылмалар. Буга чейин айрым симинин өкүлдөрү үйлөрүндө отуруп иштеп келишти. Эртеңден баштап толук ишке чыкса болот. Иштерин жандандырууга толук мүмкүнчүлүк берилет да. Ушундай бизден 11'inden баштап кирилет турган ишканалар. Эгер суроолор болсо мен жооп берейин. Ооба, чоң рахмат. Ушул эле суроолор. Биз буга чейин да жолугушууларда айтканбыз, ар бир ушул баштаган, мен азыр дагы буга чейин саат 6'da штаб өткөзүп, ушул тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырмалар берилди. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дагы кайрылат элем. Ушул уруксат берилген ишканалар, ушул ар бир соода түйүндөрүнүн жетекчилери болот да. Ушул жоопкерчилик бардык жоопкерчилик ушул жетекчилерде болот. Санитардык эпидемиологиялык санитардык нормаларды алар бардыгын сакташ керек. Антисептиктер, ушу бет каптар менен камсыз кылып бериш керек. Эгер мындай бизде мобилдик группа ушу карантиндик режимде укук коргоо органдары менен биргеликте иштешет. Эгер маскасы жок, ушу антисептиктер санитардык нормалар сакталбаса, ошол мыйзам чегинде штрафтар салынып айыпка тартылат да. Ошон үчүн мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, урматтуу жетекчилер, ар бир ушул
уруксат берип аткан мекеме ишканан жетекчилери ушул нормаларды сактап, көзөмөлдү такай жасап, мындан ары да элибиздин коопсуздугу үчүн ар бир мамлекетте иштеп, мамлекетте же болсо медицина тармагында иштеген, муниципалдык кызматта иштеген жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн ушул жетекчилер катуу режимде иш алып барыңыздар. Чоң рахмат. Анан 11-ci майдан баштап ушул коомдук транспорттун жүрүүсү дагы буга чейин маалымдалган болчу, бирок кайрадан токтотулганы айтылып атат. Буга эмне себеп болду? Анан жалпы ушул телекөрүүчүлөрдү кызыктырган суроо, коомдук транспорт качандан баштап ишмердүүлүгүн баштайт? Биз эми айткан элек, бүгүн 11-ден баштап коомдук автобустар иштейт деп. Бүгүн буга чейин дагы республикалык штаб өттү. Ага премьер-министрибиздин төрагалыгынын астында ушул республикалык штабта дагы айтылды. Бул медицина кызматкерлердин сунушу менен элибиздин коопсуздугу үчүн, саламаттык коопсуздугу үчүн ушул эпидемиологиялык кырдаал турукташканга чейин коомдук автобустарды мына шаарларда иштебейт деген мындай чечим кабыл алынды. Ошон үчүн биз дагы Ош шаарында ушул кырдаал турукташканга чейин коомдук автобустарды убактылуу токтоп турат. Анан качан жүргүзөбүз, муну дагы убакыт көрсөтөт, биз кошумча айтабыз. Чоң рахмат, ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Ош ТВ жана Ынтымак телеканалдарынын түз эфиринде Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев менен болгон маекти түз эфирде көрүп жатасыздар. Биздин катарга кошулууга ар бириңизде мүмкүнчүлүгүңүз бар. Түз эфир аркылуу байланышка келип, мындан сырткары WhatsApp аркылуу суроолоруңузду калтырсаңыз болот. Бизде болсо байланышка келген алгачкы телекөрүүчүбүз байланышта бар экен. Кабыл алып суроосун угалы, саламатсызбы? Алло. Биз сизди угатабыз, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсызбы? Мен Оштон, Ак Тилек кичи районунан чыгып атам. Айта бериңиз сурооңузду. Мен ушу мэрге ушунчалык ыраазычылык билдирип, анан ишмеги келип, өзүмө ден соолук каалайм да. Ушундай жакшы жарандарга жакшы шарттарды түзүп, күнү түн иштеп атат. Семьясы тынч болуп, өзүнө узун өмүр каалайм. Жакшылык каалайм. Рахмат. Чоң рахмат, Талайбек Насырбекович. Бул жакта бизге келип аткан суроолордун басымдуу бөлүгү эми буга чейин деле жооп бергенсиз, бирок дагы көпчүлүк ушул багыттагы суроолор болгондуктан дагы бир жолу жооп берип койгонуңуз туура болот окшойт. Калкты тейлөө борборлорунун паспорт столдорунун качан жумушка берилүүсүн сураган замандаштардын саны аябай көп экен. Биз айтпадыкпы, мына 11-ci майдан баштап булардын баардыгына уруксат берилет, эртеңден баштап алар дагы ишке чыгат буюрса. Жакшы, чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо программабызды сиздер менен биргеликте алга карай улантабыз. WhatsApp аркылуу телефон чалбоого чакырат элем. Бул жактан смс билдирүү гана калтырыңыз. Ага чейин бизде дагы бир телекөрүүчүбүз түз эфирде байланышта бар экен. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатпыз. Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бериңиз. Менин атым Ханкей. Мен угатабыз сизди. Ханкей же, айта бериңиз сурооңузду. Неме? Пособие туралы неме болду эле? Мен өткөн апрель айындагы пособием күйүп кетти. Эми мына майдакын тапшырышым керек, ошону качан ачылат, кандай неме алам, ошону сурайын элем. Рахмат, буга чейин эки жолу катар менен жооп бердиңиз эле, бирок биздин катарга жаңыдан кошулуп атышап айтор түшүнүксүз, бирок WhatsApp'тан дагы улам эле кайра эле ушул багыттагы суроолор кайра эле кайталанатат. Буюрса, эртеңден баштап э? Иштейт буюрса. Чоң рахмат. Бул жакта ушул Ош шаарындагы ага чейин дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта бар экен. WhatsApp'тагы менен суроолорду тапканга чейин. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Бизде техникалык мүчүлүштүктөр бар окшойт, тилекке каршы. Кайрадан байланышка келгенге аракет жасап көрүңүз, ардактуу телекөрүүчү. Дагы бир жолу суранат элем бизден телекөрүүчүлөрдөн WhatsApp номерге телефон чалбай туруңуздар. Бул жакта суроосун калтырган телекөрүүчүлөрдүн суроосун мен окуй албай атам. Ошондуктан телефон чалбоону дагы бир жолу суранат элем. Атайын бизде түз эфирде байланышып тура турган телефон номерибиз бар, ошол жактан өзүңүздүн сурооңузду калтырсаңыз, биз сөзсүз түрдө сурооңузга жооп алып берүүгө аракет жасайбыз.
кайра-кайра кайталап атам, бирок кайра эле ушул жактан телефон чалып, такыр мүмкүнчүлүк бербей жатышат. Бул жакта ушул Ош шаарындагы аптекаларда ал жакта ушул дары-дармектердин баасынын кымбаттаганы боюнча дагы 3-4 суроо бар экен. Көзөмөл жүргүзүп жатасыңарбы деген маанидеги суроо. Бул боюнча буга чейин да биз ар бир соода түйүндөрдү, ушул аптекаларды, айрыкча дары-дармектердин бааларын жогору көтөрбөө боюнча мына такай иштерди алып бардык. Мындан ары деле улантылат, атайын мамлекеттик орган бар, антимонополия ишканасы. Мен дагы тапшырма берейин, көзөмөлдү күчөтөйлү. Ар бир мындай продуктылар боюнча, ар бир аптекада сатылган дары-дармектер боюнча булар такай көзөмөлдү жасашат. Биздин көзөмөлдө болот. Эгер мындай арыздар боло турган болсо, кайсы аптекаларда негизсиз көтөрүлүп аткандар болсо, бизде түз байланышты билесиздер, кайрылсаңыздар биз жардам берели. Саламатпыз, келиңиз. Ушул организациядан чалып атат элек. Азыркы учурда кырдаалга байланыштуу. Азыркы учурда биз стройканы абалда баштасак, эртеңки күндөн баштап эч кандай туруштук берилбей, жолго жүрүндүк жолдорду гана. Чоң рахмат. Түшүнүксүз болуп калдык. Биз эртеңден баштап ушул курулуш жумуштарын баштасак эч кандай тоскоолдук болбойбу деген маанидеги суроо экен. Курулуш компанияларын бирден ушул. Буга чейин дагы айтканбыз, курулуш компанияларга бардыгына уруксат берилет. Эми мурун пропускаларды талап этсек, азыр пропусканын кереги жок, бирок өзүңөр ушул санитардык норманы сактап, бизде мобилдик группалар көзөмөлдү жасайт, ошол коюлган талаптарды жетекчилер бардыгын сактап иштесеңиздер болот. Рахмат. А бизде болсо дагы бир теле көрүүчүбүз байланышта. Суроосун укканга даярбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Келиңиз, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Мен Нокаттуу районунан Мыктыбек атым. Тилекке каршы байланыш үзүлүп калды. Кайрадан байланышка келсеңиз болот. Биз түз эфирде иштеп атабыз. Бул жакта келген суроолордун биринде ушул 2-3 суроо катары менен ушул маанидеги суроолор келиптир. Эгерде эртеңден баштап бир канча ишканалар иштеген болсо, анда коомдук транспорт иштебесе алар жумушка кантип барып келишет деген маанидеги суроолор бар экен. Жалпылап айтып коет окшойсуз. Эми өздөрүнүн машиналары болсо ошол мамлекеттик ишканалардан же болбосо биз уруксат берген ишканалардын жетекчилери тарабынан атайын справка берилет, ушул мекемеде иштеген анык деп. Өздөрүнүн машинеси болсо ушул менен келип уруксат берилет, иштей берет. Андан сырткары же болбосо бир мекемеде иштесе ушул жетекчилердин иши, булар агалар атайын машиналарды уюштуруп бериш керек. Атайын биз ушул таксилерге уруксат берип атабыз, эми мындай өздөрүнүн шартына карап иштерди алып барыш керек да. Чоң рахмат. Бизде болсо дагы бир теле көрүүчүбүз түз эфирде байланышта. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ушу абалга байкебизге дегендей ыраазычылык билгизелик элек, суроо жок бизде. Рахмат сизге. Сизге ишиңизге ийгилик, жолуңуз кыдыр болсун, жолдошуңуз кыдыр болсун. Ушул рахмат, рахмат. Үзүлүп калды окшойт, чоң ыраазычылык билдиребиз. Ооба, жөн гана жакшы калуу тилектерин айтуу үчүн байланышка келиптир. Биз болсо бул жакта ушул маанидеги смс билдирүүлөрүн чындыгында саны толтура. Сиздин ишиңизге ийгиликтерди каалап, жасап аткан жумушуңузга ыраазычылыкты билдирген замандаштардын саны көп экен. Ага, бизде болсо дагы бир теле көрүүчү. Саламатсыздарбы? Саламатпыз. Келиңиз, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Менин атым Назира, ошо Талай Бактар башка мэрге суроо берейин дедим эле. Азыр мына жерде иш болбойт да, анан санаанын адамдар иштейт баштайбы. Биздин үйдө 10 жанбыз да, анан бир эки эле жолу бир килограммдан гана неме алдык. Күн сайын эмес алдык, андан кийин башка нерсе көрбөдүк мисалы үчүн. Анан ал иш нерсе болбойт экен азыр чындыгындачы. Ошондон да ишканалар иштей турган болсо жакшы болмок эле деген. 2 айдан бери аябай кыйналып атабыз да. Ошто черемешкада турабыз. Квартирный үйлөргө айтсак, үйү бар, үйү жок квартиранттарга гана берилет, үйү барларга
саналуугана ушундай деп бизге мисалы 10 кило ун менен бир кило арамдан бир кило арамдан бергенине эч нерсе болбойт. 10 жамбыз жалаң кичинекей кичинекейлер балдар эжем өтүп кетип балдары биттиз де да 5 бала менен бизди жетим балдар бар колуза калган дагы балдар бар неберелер менен апам өзү оорукча үйдө отурат иштеген биз болсо иштеп иште албай калдык. Рахмат. Шундай бир иштерге эме болса болот экен деп айтыңыз. Рахмат чоң силерге дагы. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчү, сурооңузга эгер жооп берейин, сиз бир жерде иштесеңиз, биз ушул уруксат берген ишканаларда же үйдөгү бир бала чакаңыз иштесе, сөзсүз аларга уруксат берилип атат да. Эгер мындай жардамга муктаж болсоңуз, биз бүгүн да тапшырма бердик. Жардамга муктаж үй бүлөлөрдө ошо мурункудай эле комиссиялар аныктайт. Эгер жардамга буга чейин алган болсоңуз, бүгүнкү күндө түгөнгөн болсо, биз дагы жардамды улантып берели. Сиз ошо турган Черемушкада комиссияга кайрылыңыз. Эгер алардан жардам болбосо, биздин түз байланышка чыгыңыз, 166 байланыш номерине биз сизге сөзсүз жардам беребиз. Рахмат. Билим берүү багытында бир канча суроолор бар экен, ошолорду жалпылап сизге узатайын. Эми качан пайдаланууга берилүүсүн сураган, качандан баштап ишмердүүлүгүн баштай турган суроолор чындыгында арбын. Анан ошол эле учурда ушул жакында боло турган жалпы республикалык тестирлөө онлайн экзамендердин кандай тапшыруу жол жобосу боюнча сураган суроолор көп экен, жалпылап айтып берет окшойсуз. Эми буга чейин дагы айтканбыз, мал жакында ОРТ-ларда тапшырат да, мурункудай мындай кырдаалга жараша алып кетилет, бирок анан дистанциондук мындай тартипте алар улантылат да. Анан эми окуу бала бакчалар мына сентябрь айына чейин кырдаалга жараша токтотулуп атат. Жаңы окуу жылы башталганга чейин. Тилекке каршы техникалык себептерден уланбай туруп байланышыбыз болбой калды, кайрадан байланышка келсеңиз болот, ардактуу телекөрүүчү. Биз болсо программабызды алга карай улантабыз. Суроолоруңуздарды деле болсо узата берсеңиздер болот, бизде алдыда убактыбыз бар суроолоруңуздарга жооп алып берүүгө. Биз болсо кезектеги телекөрүүчүбүздүн суроосун кабыл алууга даярбыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатбыз, келиңиз, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Менин атым Максат. Менде суроом бар эле, банялар иштей баштайбы 11 майдан качан иштей баштайбы? Рахмат. Эмнегедир ушул мончолордун качан иштей берүүгүн баштай турган суроолор WhatsApptан дагы. Бул боюнча дагы атайын биз баягы графиктин негизинде уруксаттарлар берип атабыз. Атайын мындай мончолор спа центрлер ушул 21 майдан баштап уруксат берилет. Негизи буга чейинки эфирлерден дагы сиз бир топ жолу ушул каттамдар жөнүндө, ушул жарандардын бир райондон экинчи районго ушул шаарга кирүүсүнүн жол жобосу боюнча дагы бир канча жолу айттыңыз эле, бирок дагы кайра кайталаганга аргасыз окшойбуз, анткени бул жакта ушул келген суроолордун басымдуу бөлүгү ушундай маанидеги суроолор. Биз ош шаарына кире алабызбы, ал жака бара алабызбы деген суроолор чындыгында аябай көп экен. Биз өзгөчө кырдаалдын режимде иш алып барабыз. Негизсиз шаарга келгенде урматтуу ушу региондо жашаган жашоочулар токтотуш керек. Негизсиз шаардан башка районго барганды да токтотуш керек. Бизде карантин киргизилип атат шаарда. Күчөтүлгөн режимдерди алып барабыз. Блокпосттор дагы деле болсо турат. Ошон үчүн ар бир талап коюлат. Бекерден келип ошо постторго келип убара болбошуңар керек. Негизсиз мындай келген токтотуш керек да, кыскача айтканда. Эгер иши болуп же ооруканага же бир мындай соода түйүндөргө келип, базарларга келип иштери менен келе турган болсо, анда справка алып ошол жашаган жеринен шаарга кирүү боюнча. Анан биз койгон санитардык нормаларды сактап, убагында шаардан чыгып кетсе жакшы болот эле деген ойду айтмакчыбыз. Рахмат. Бизде болсо дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта. Саламатсызбы? Салам алейкум. Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот, түз эфирдесиз. Мен Шайтоо жактан Хамидзованов деп атам. Мен Хамидмин. Мына Ямышный жолдор, Ямышный башталыптыр. Бизди бош Шайтоонун Лелин көчөсү бар, автовокзал келип жетти. Бул кезде 2 км.
деген, ошо жолго өткөндө эле акча ачыратылып баштайбыз деген эле ошо ишти бүтүрө албай өтө жаман болуп кетти. Ана эски сары баниссаны алды. Шаардын кайсы чоң рахмат, бирок кайсы башкармалык, кайсы аймак экенин түшүнүксүз болуп калды, бирок ушул жолдун курулуш эми биздин шаардын ичиндеги жолдорду атайын жол ишканасы деп 21 ишканасы мындай ямышны ремонтторду атайын графиктин негизинде жасап атат. Мен мына суроо түшүнүксүз болуп калды, кайсы жол экени. Эгер ушул биздин шаардын территориясында жол болсо, биз сөз ямышны ремонттор жасайбыз. Эми кээ бирки пландаштырылган биз жолдорубуз бар эле. Алар эми кырдаалга жараша, биздин мына бюджетке жараша иштер кайрадан бюджетке өзгөртүүлөр киргизилет, ошондо карайбыз. Чоң рахмат. Биз болсо дагы бир телекөрүүчүбүздүн суроосун кабыл алууга даярбыз. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Сурооңузду айтсаңыз болот. Алло. Биз сизди угуп атабыз. Саламатсызбы же? Келиңиз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Бизге байланышка келгенде ардактуу телекөрүүчүлөр сыналгынын үнүн акырындатып биз менен телефон аркылуу байланышсаңыз жакшы болот эле, анткени үнүңүз кайра жагырып сиз менен сүйлөшкөнгө жакшы мүмкүнчүлүк болбой калып атат. Ошондуктан муну дагы эске алууңузду суранам. Биз болсо программабызды сиздер менен биргеликте алга карай улантабыз. Түз эфирге байланышка келсеңиз болот. Бизде аз убактыбыз гана калды. Акыркы телекөрүүчүлөрдүн суроолоруну кабыл алууга даярбыз. Мындан сырткары WhatsApp аркылуу суроолоруңузду берсеңиз болот. Биз болсо кезектеги суроолорго WhatsApp аркылуу келген суроолорго кезек беребиз. Тилекке каршы кайра-кайра телефон чалып атып, мен тапкан суроолорду, окуй турган суроолорду кайра эле бул жактан жоготуп атам. Анан чоң базарлардын качан пайдаланууга берилүүсүн сураган дагы замандаштар көп экен. Талайбек Насырбекович, анан кийим саткан базарлардын, мындан сырткары ошол запчасть базарлардын качан ишке берилүүсүн сураган телекөрүүчүлөр аябай көп. Мен дагы кайталап коём, бул жерде айтылып атпайбы? Баягы автозапчасть саткан базарларга соода түйүндөргө, мына курулуш соодаларын товарларын саткан соода түйүндөрүнө, базарларга биз уруксатты берип атабыз. Ал эми кийим кече саткандарга кийинки этабында каралат. Азырынча уруксат жок аларга. Чоң рахмат. Анда бизге бөлүнүп берген убакыт дагы акырындап соңуна чыгып баратыптыр. Талайбек Насырбекович, анда эфирден соңунда сизге эркин микрофон узатайын. Балким программанын жүрүшүндө айта албай калган ой пикириңиз, балким шаардын калкына кайрылууңуз болсо айта алсаңыз болот. Урматтуу шаардыктар, шаардын коноктору, биз дайыма жолукканда сиздерге чоң ыраазычылык айтып атабыз. Ушул биз койгон талаптарды сактап, үйдө отуруп бердиңиздер. Мен ойлойм, ушул силердин туура түшүнүү менен кабыл алганыңыздардын негизинде ар бир ушул медицина кызматкерлерин, укук коргоо кызматкерлердин аракеттери менен, биздин аймактык башкармалыкта иштеген ушул кызматкерлердин аракеттери менен мына ушул абалды мындай бир топ жеңилдеттик десек болот. Бирок кырдаал бүгүнкү күндө дагы биз жакшы дегенден алыспыз. Мына чет мамлекеттен келген жарандарыбыздан ушул канча деген ушул илдет аныкталып атканын мына массалык маалымат каражаттарынан көрүп атасыңар. Кечээ күнү эле Россиядан келген 545 жараныбызда мына 50ден ашык ушул биздин мекендештер ушул илдетке кабылды. Кече Тажикстандан өткөн 10 жарандын ичинен 2 аныкталып атат. Тилекке каршы мына бүгүнкү күндө бизде 147 обсервацияда жаткан жарандарыбыз бар. Ушулар ушул илдеттер толук айыгып же болбосо чет жактан келген мекендештерибиз толук келип, ошолордун акыркы анализи чыкмайынча биз ушу күчөтүлгөн режимдерди алып барабыз. Негизсиз көчөгө чыкканды токтотуп, санитардык нормаларды сактап, үйдө отуруп берсеңиздер, мен ойлойм, өзүбүздүн бала чакабыздын, өзүбүздүн туугандарыбыздын, өзүбүздүн элибиздин ден соолугунун коопсуздугу үчүн мына бир топ жакшылык кылган болот элеңиздер. Ошон үчүн ушул карантинди сактап, өзгөчө кырдаалдардын режимдерин сактап, дагы мындай үйдөн негизсиз чыкканды
Токтотуп отуруп берсеңиздер, биз чоң ырасылык билдирмекпиз. Мындан ары дагы элибизде жакшылыктар болсун, туткан орозуңуздар кабыл болсун. Ушул илдеттен тезирээк айрылар деген оюмду билдирмекчимин. Чоң рахмат.